Сталбек Исаков кала ичинде таксист болуп иштейт. Бир жыл мурун жубайынан айрылып калган. Эки баласын учурда жалгыз өзү карайт. Мындан улам туруктуу жумушка орношо албай, 100 000 сом акчалай жардам алууга мажбур болгон. Унаасын бөлүп төлөө келишими менен алып, учурда айына 30 000 сомдон берип турат. Таңкы 7'den тартып иш күнүн баштаган каарманыбыз түштө балдарын окууга жеткирип, андан соң кайра иши менен алек. Бул жашоо шартка азыркы адамдар жакырчылыктан чыгууда bir iş baştap alganga bir jakşı negiz motivasiya boldu işsiz oturgan adamlar üçün. Oşonun içinde men dagı hökmöttön üy bülöö kömöktöp 100 000 som alıp oşol 100 000 somgo ушул айдап жүргөн машинемди келесе алдым дагы анан такси кызматында кызматын аркалап эл ташып азыр ушул иш менен алек болуп атам. Урозгүл Ажыманбетова 73 жашта. Бирок ага карабай ал бүгүнкү күндө Сары Өзөн базарынын жанында чакан ашкана ачкан. Кайтарымсыз 100 000 сомдук жардамдын негизинде ашкананын ичин керектүү жабдуулар менен толуктап алды. Азырынча ашкана чакан, бирок алдыда кеңейтүү мерчеми бар. Бүгүнкү күндө киреше 4 баланы камсыздоого жана тамак-аш алууга жумшалат. Башталыш эле жакшы болду, айланайын жакшы болду, перевулдар жакшы эле перевул болуп атат. Аренда төлөйм мамлекетке ошол. Анан мен өзүм дагы экинчи группа инвалиддемин. Бир балабыз ошо Баткенге кетип каза болгон мекен үчүн. Анан кийинки келин ол чок 4 апекун балам бар. Ушинтип иштеп атам. Өткөн жылы Бишкек шаары боюнча 350 аз камсыз үй бүлөгө 35 миллион сомдук жардамдар көрсөтүлгөн. Калктын аялуу катмарына каралган каржылык колдоо жакырчылыктан чыгарып, аларды иш менен камсыз кылуу максатын көздөйт. Социалдык контракт бул активдүү иш-чаралардын бири болуп эсептелинет. Социалдык контракттын негизги максаты бул аз камсыз болгон жакыр үй бүлөлөрдү оор кырдаалдан чыгаруу, жашоо деңгээлин жакшыртуу жана өздөрүндө болгон эмгек потенциалын активдүү иш-чараларга тартып, иш менен камсыз кылуу жана жаңы жумуш орундарды түзүү. Белгилей кетсек, былтыр өлкө боюнча 2800 үй бүлөгө социалдык жардамдар көрсөтүлүп, алар бүгүнкү күндө ишмердүүлүгү менен алектенүүдө. Үстүбүздөгү жылы дагы 10 000 үй бүлөгө акчалай жардамдар берилет. Айдай Ташыбекова, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.